Ала бер, сага бата берип кетейин, 90 жашка чыкканда токол алып бер. Ей, тауып айтқан сөзіңе келіскемін, келмейді бұл ойыңды терістегім. 90-да балалы бол деген сөзің шалынсын құлағына періштенің, ай. Болду ма, Аманжол? Тагы айтышып баралы бүгүн. Ақын ба жыр шырағын жандырмаған, құрышын тыңдаушының қандырмаған. 90-да тұмарланып топқа түсем, секілді қызыр қонған Жамбыл бабам, ай, ей, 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 ей. Еу, ел Мейірбек, оң жағыма келесің бе? Қызырлы қызылнардай желесің бе? Замандас досың болып бір сөз айтсам, сөзіне Аманжолдың көнесің бе? 90 жаста мен барып қолқа салсам, қырғыздың бір сұлуын бересің бе, ай, ей, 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 ей. Сурооңо жооп берейин, суранып калсаң көнөйүн, ошондо дагы ыр айтып өзүңдөй болуп төгөйүн, атырылып жөнөйүн, албанырга бөлөйүн. 90 жашка чыгып көр, калганын анан көрөйүн. Ошол жерге барганда ага чейин, Аманжол, түшө бербең арынан. Ей, көктемнің дариясындай тасып тұрам, өршеленіп арнамнан асып тұрам. Ер түркінің тұқымы болғаннан соң мен қайтып азат күнде жасып тұрам. 90 жасқа келгенде бабам құсап, қырғыздың аруларын ғашық қылам, ай, ей, ей, ей.